Себеп биринчиден ошол былтыркы 2010 жылкы ажылык иштерин уюштуруу президентибиз Роза Отунбаеванын жарлыгы менен Дин иштери агенттигине жүктөлгөн. Дин иштерин агенттигинин жетекчиси Болот Абдрахманов, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, ошол жетектеп турган. Ошонун 11 февраль 2011 быйылкы үстүбүздөгү жылдын 11 февралындагы жума күнкү чыгарылышындагы Фабула гезитинин берген макаласындагы Алдансынган молдонун үйүнөн деген материал мени кызыктырды да ушуга чыгышыма дагы себепчи болду. Бул жерде дин иштерин дин агенттигинин мурдагы башчысы Болот Абдрахмановдун айткан сөздөрүнө сөзмө сөз токтолуп кетсем дагы андан кийин кебин башка жака ошого жооп табайын деген да. Болот Абдрахманов дин агенттигинин мурунку башчысы. Учурдагы айтылып жаткандардын баары калп. Кыргыз жарандарына 4300 виза алып ажылыкка барып келишти. Чет мамлекеттерден 700'дөн ашык жараны ажылыкка барып келиптир деген сөздөр фактыга дал келбейт. Ойдон чыгарылган далилсиз ушактарга эл ишене берет экен. Ким виза бериптир? Чет өлкөлүк жарандарга ким алып барыптыр? Чет өлкөлүк жарандардын ким алып барыптыр? Далил да жок. Визаларын баарын тең Сауд Арабиясынын консулдары басып беришет. Алар биз даярдаган паспортторго виза басып беришти. Биз виза бербейбиз. Ошону түшүнүш керек. Ал эми визаларды ким сатканын далилдеш керек да, оозго келгенде эле айта бергенге болбойт деп. Кыскача ушул жерден токтоло турган болсом, бул Болотбек Абдрахманов 4300 киши виза алган деп атат, бирок факт боюнча азыркы каржы министринин жана улуттук коопсуздук кызматынын белгилеген маалыматтары боюнча 5060 киши виза ажыга барып келгени такталды. Бул жерде тиги Болот Абдрахманов 4300 киши деп атат. Макул, 4300 киши болсун. Бирок ошол 4300 кишинин списогун элге жарыяласын, кыргыз журтуна жарыяласын. Ошондо бунун чын так иштеген далили болмок да. Даана көрсөтө алмак өзүнүн таза иштегендигин. Ошол эле мисалы калп деп атпайбы, элдин баары ушакка ишене берет экен бул калп деп. Мен дагы өзүм 2010 жылы ажылык Аллах мага ажылыкты насип этип, Аллахтан мүмкүнчүлүгү жеткендерге фарз болгон ажылык сапарына мен дагы эл менен чогуу аттандым. Биз Бишкек, Стамбул, Сирия, Иордания и Сауд Арабиясына кирип Мадинага жеттик, Маккага жеттик да. А бул жерде жолдо кетип бара жатып мен ошол түрк жарандарына кезиктим. Мен негизи эле ал жерге Стамбулга түшкөндөн кийин биз автобус менен жүрүп отурдук. Автобус менен Стамбулдун чек арасынан Сириянын чек арасына өттүк. Андан жүрүп отуруп биз Сириянын чыга беришинен Иорданиянын кире бериш жеринде, мындай башкача айтканда, тактап айтканда, Сирия Иордания чек арасынан 29 түрк жараны менен кездештим. Алардын бардыгы 2 кичи автобус менен барышкан. Ал жерге чейин алар өздөрүн билген эмеспиз. Башында алар кыргыз визалары менен ал жерде бизди күтүп турушкандыктарын себеби билесиздер, жакынкы кошуна мамлекеттерге кириш жеңил, бирок андан аркы мамлекетке өтүш үчүн сурак болот. Суралат эмне себептен, эмне максатта кетип жаткандыктары. Алар Бишкектин визаларын алгандыгы үчүн ал жерге барып кандайдыр бир жардам күтүп турганы сезилди да. Алар мен ал жакта дагы калпак менен бардым. Калпагыбызды көрүп, кыргыз экенибизди билип, алар бизге мага мындай жеп мага кайрылышты. Мен башында жөнөкөй эле бир жаран катары алар менен сүйлөшкөндө алар айтышты, бизди дагы кошо Саудияга жетип алышыбызды суранышты да аларчы өздөрү. Биз дагы кошо силер менен Саудияга чейин жетип алалы дешти. А мен болсо айран таң калдым да ал жерденчи. Кантип эле бизден 5000 км, 7000 км алыс турган Түркия, Саудияга жакын турган Түркия бизден виза алып калсын депчи. Бул биздин паракорлук бир Кыргызстандын эле ичинде эмес, алыскы бир мамлекеттерге жеттир да.
Ушунчалык чоң бир деңгээлде, чоң бир масштабта биз паракорчулукту жайып отурупбуз. Бул жактан такталган маалыматтар башында болуп жүргөн да, моунча кишиге виза жетпей калды, 600-700 кишиге виза жетпей калды деп ыйлакта бул жерде жүгүрүп жүргөн КВК башчыларга дагы күбө болгонмун да. Ал жерге баргандан кийин мен ошол Кыргызстандын ар намысын жана абийирин коргоо комитети деген бар, ошонун укук коргоочусу катары аларды суроо ала баштадым. Тигилерден сурадык, эмне кантип, кандай жолдор менен алдыңар деп сураганыбызда алар айтышты, бир организация аркылуу алдык, бирок ал организацияны эч бир ысымын да каташкан жок, тек гана организация дешти. Өзүңүз деле байкап көрдүңүз да. Бирок алып отурушканда ар бир визаны 2500 долларга өздөрүнүн айтуусу боюнча, ал эми түрк лирасы боюнча 3 миллион доллардан сатып алышкандыктарын өздөрү тастыктап беришти. Ал жерде визада кадимкидей мен өзүмдүн визама салыштырдым. Ал жерде түрктөрдүн, түрк жарандарынын визалары кадимки эле Бишкектен берилген визалар өздөрүнүн ысымдарына берилген, керек болсо өздөрүнүн ысымдарына берилген. Алар болсо биз менен бизге ушундай так биз айттык, алар кооптонду, коркушту башында бериштен. Анан биз уже такай сурай баштадык, себеп бизге Кыргызстанга гана керек, силерге керек эмес, силер алып бүтүпсүңөр мындан буягын. Буна жооп сапарыңар байсалдуу болсун, ажылыңар каалуу болсун, эми барган ажылыңар, бирок бизге Кыргызстанга керек бул материал деп ал жерден тартып алдым. Сиз өзүңүз байкап көргөндөй эле 29 түр жаранын баардыгы Кыргызстандан виза алынган. Алар Кыргызстандан виза алынган, бирок алар өздөрүн 2500 доллардан алганы аларга өздөрүн жанынан каражат болгон. Ал эми Сирия, Иордания жолунда да виза ачылат, барыш жетип барышка. Ал визалар да өздөрүн жандарынан алышкан и жол кире акыларын да өздөрүн жанынан сарпташкан. Бул жерде азыр көбү айтып атышпайбы, тиги эки жол менен акча өнөшкөн деп. Ажылыктачы, биринчиси бул калькуляциядагы калькуляция боюнча, а экинчиси ошо чет элдик жарандарга саткан визалар боюнча акча табышкан деп айтылып атат. Бул жерде калькуляция боюнча айтып кете турган болсом, билесиздер, бизде калькуляция көрсөтүлгөн, быйылкы ошол 2010 жылкы көрсөтүлгөн калькуляцияда Бишкек Жидда Бишкек багыты боюнча учактын наркы Бишкектен 1400 доллар, ал эми Оштон 1500 долларга бааланган. Бул план боюнча, ал эми факт боюнча биз 1250-1300 доллардан болгондугун ошол тиешелүү органдардан алганбыз. Ал эми Сауд Арабиясына кирип чек арасынан өтүүдө милдеттүү төлөм бар, аны биз дагы төлөдүк 285 доллардан. Бул эмнеге төлөнөт? Ушул жерге бирге токтолуп өтсөм, бул ошол жерде ажылардын ажылык иштерин уюштурууда ажыларга кеткен каражат, транспорт, башка баардык чыгымдарды, Меккедеги жатаканаларды баардыгын камсыздоо үчүн алынган каражат. Ал эми анын эле алдында унт жазып койгон, ыйык жерлерди кыдыруу 60 доллар деп. Мен өз көзүм менен күбө болдум. Ыйык жерлерди кыдыруу 60 доллар деп берилген калькуляция боюнча. А биз болсо ал жерге баргандан кийин ыйык жерлерди кыдырыш үчүн ар бир жаран 10 риалдан. Башкача айтканда биздин сомго 120 сомдон жыйнадык. Бир автобуска 50 киши батат экен, 500 риал менен ошол ыйык жерлердин баардыгын өз жандарыбыздан төлөп кыдырып чыктык. А бул жерде келтирилген 60 доллар деген бул чындыкка жатпайт. Эми ушул эле 60 долларды 5000 киши визага эсептеп отурсаңыз 300 000 доллар пайда экен. Бул кимдин кайсыл жака кетти, бул дагы белгисиз. Буну да баарын аныктап такташ керек. Анан жанагы жөнүндө айтып берейин да, мен өзүм Түркияга Стамбулга чейин самолет учак менен, андан ары автобус менен барып кайра ошол жол менен кайткандыгым үчүн 1500 доллар сарптадым өзүмө. Ал эми жеп ичип жүргөн, нары бери баскан каражаттары баардыгы өзүмдүн жанымдан сарптады. Алган белек бешиктердин баарын кошуп келгенде дагы 1500 доллар. Ошентип 3000 доллар баш аягы жакшы жетишти. Жетиштин да өз чөнтөмүмдөн кеткени. Эми биз Катардагы бир жаран укук коргоочу катары өзүбүздүн кандайдыр бир деңгээлде айтып деп калат экенбиз. Элге жетсин, эл угуп калсын депчи. Бирок жогору жактан кандайдыр бир жыйынтык жок. Мисалы ажылыктын бүткөнүнө мына 4 айдын жүзү болуп отурат. 4 айдан бери бул ажылыкка чекит коюлбай келет. Чекит коюлбай барып кийинки ажылыкты
Чекит коюлбастан кийинки аачылыктын уюштуруу иштери азыркыдан жүрө баштады деп айтып келе жатышат. Өзүңүздөр деле күбө болуптасыздар. Дагы бир айта турган нерсе, Мина Мединадагы бир жолу тамактануу $70 деген. Бул жерде карасаңыздар, адамдар маани берсе бир жолку тамактануу $70 деп атат. Адам күнүнө канча ирет тамактанат? 3 ирет тамактанат. А 3 ирет эсептесеңиз $210. Күнүнө $210 Мадинада жок дегенде бир жума жашашат 7 күн. Аны ким төлөйт? Бул дагы жоктон чыгарылган, булар бардык жандардан төлөйт. Бирок Мединадагы жаткан жанагы берилчү жанагы мейманкана $100 дегенине ишенсе болот. Ал эми ушул эле жерден эмне үчүн ошончолук 100-150 ажы алып барган ажы башчыга каражат көрсөтүлгөн эмес? Булардын эмгеги аябай зор. Себеби ал жерде карылар бар, жаштар бар. Айрыкча ошондо 5 миллион болгон элдин арасында жоголуп кетишет. Аны 2 күндө, 3 күндө жумалап издеген күндөрүн биз кездештирдик. Ошолорго эмне үчүн каражат бөлүнгөн эмес? Эмне үчүн так ажыларга моончодон акча бөлүнөт деп так жазылган эмес? Иштин баардыгы ушул жерде дагы жатат да. Себеп ошол эле немелер жанагы ажы башчылар өздөрүнө так көрсөтүп алса, ал адалдан болмокта. Мынтип тигиге буга жашырып отуруп акча жешпейчи. Кыргызстан жана Орто Азия мусулмандар конгрессинин жетекчиси Бакыт Нурдинов деген байке бар. Биз аларды көрүп эле жолугуп эле жүрөбүз. Ошол Бакыт Нурдиновдун арызы боюнча, мындайча айтканда каралсын деген жүгүрүп талыкпай кылган эмгегинин артында бул өзү негизи муфтиятка тиешелүү маселе болчу. Бирок муфтият аракет кылбагандыгынан мусулмандардын жана Орто Азия мусулмандарынын конгрессинин атынан бул киши жүгүрүп чуркап отуруп акыры жогорку деңгээлде жогорку кеңештин алдында каралды да. Бул жерге муфти Чубак Ажы Жалилов жанагы Бакыт Нурдинов баш болгон кишилер булар элдин алдында ошол жогорку кеңештин алдында элдин алдында так маалымат жетип калсын деген пикирде келишти эле. Ал жерден дагы бууп урмалап жабык эшик артында өткөрүштү. Өткөрүшүндө Чубак Ажы Жалилов ушундай бир далил берди: биз уят болуп калбайлы деп Саудия элчилигине, Саудия мамлекетине, Сауд Арабия мамлекетине уят болуп калбайлы деп биз жабык эшик артында өткөртөт. Ошончол деңгээлде өткөрдүк дегени менен деле бул нерсе чындыгы жетип барат. Булар эмне үчүн жабык эшик артында өткөрүштү? Бул ажылыкта 10 миллиондогон, 20 миллиондогон долларларды айтып жатышат. Бирок так маалыматты бериш ал жанагы текшерүүчү органдардын өзүнүн тарабынан. Кытайлык уйгур жарандар менен жолугуп калдым да. Алар менен жолукканда алар айтышты: бизде ажылыкка келиш аябай машакат, оор дейт да. 50 жаштан жогору алынат бизде дейт да. 50 жашта барып акчасын төлөп мамлекетке, анан алар убактысын күчөткөн келе турган мөөнөтүнчү алардын по списку мындай чыкканда тизме боюнча ажылыкка жиберишет экен аларды. Ошентип отуруп 50 жашымда бердим эле дейт, мына мен 72 жашымдамын дейт да. 70-72 жаштагы кишилер ажылыкка 20 жылда зарыга акшап күтүп дуа кылып өмүрү өтүп кетпесе жетип калышат экен да. Ал эми Өзбекстан жарандары менен дагы сүйлөштүм ал жердечи. Ал жерде сүйлөшкөндө Өзбекстан жарандары дагы айтышты да: биз барып регистрация болобуз, катталабыз, катталгандан кийин биздеги аз жылдыктын визасы чыгышын күтөбүз деди да. Кээ биркилер жылдап күтөбүз деди, кээ биркилер 10 жылдап күтөбүз деди да. Булардын баардыгы далил болду. Ошонун айынан алар үчүн Кыргызстандан $2,500 виза сатып алыш эч бир кеп эмес экен. Мен мына айтпадымбы сиздерге, ошол берилген визаларга жаван деген белги бар. Жаван дегени аба аркылуу дегени да. Аба деген мааны аба мекиндигинде. Биз ошол учак менен бул жер менен да барбадык, биз кургактык менен. Кургактык менен барыла турган болсо ал жерге Баран деп жазылыш керек эле да. Баран деп жазуу жок болгон. Бирок биз Сириядан чыгып Иорданиянын чек арасына мындайча айтканда Саудияга жакындап эле калганда, бир 6-7 саат калганда Иорданиянын чек арасынан бизди өткөзбөй каршылык көрсөтүштү. Бизди кайтарып жиберди автобустучу. Бирок биз экинчи жолку немеде
макулдашуу менен мындайча айтканда макулдашуу кандай? Алар эч качан акча талап кылбайт экен, пара алышпайт экен. Алар тиги жогорку жетекчилигине чыгышты, ушундай ажыга келе атышат экен дедиби? Айтор ушул бир максат менен алардын бир пейилдерине дагы түшүнбөдүм. Бир туруп катуу болушат экен да, бир туруп аябай жумшак болушат экен да. Ошентип экинчи жолку сүйлөшүүлөрдө мен дагы түшүп бирге болдум алар менен. Экинчи жолку сүйлөшүүлөрдө алар тиги жогорку жетекчилиги аркылуу өткөрүп жиберишти. Өзүңүздөр деле билесиздер, 200 киши, 200 чамалуу киши 7 автобус менен ажылыкка жетпей калды деген. Бул жерде дагы айтылып атат. Мына дин агенттиги ажылыкты алганда булар айтышкан эле. Эмнеге силер ажылыкты алдыңар? Биякта элдер айтканда муфтияткага бербейсиңерби? Эмнеге бул ажылыкты алдыңар дегенде ошол эле пресс-конференциялардан, ошол эле жыйындардан өздөрү айтышкан. Биз кыргыз жарандарынын коопсуздугун камсыздайбыз деп. Кана камсыздалганы? Ар кандай жолдор менен барышты. Дубай аркылуу барышты, Туркия аркылуу барышты. Эмнеге буга жол беришти? Эмнеге буну тоскоолдук кылышкан жок? Эмнеге самолет менен барасыңар деп тактаган жок? Эмне үчүн мынанча билет алынат силер үчүн? Мына жол менен барасыңар да, мына жол менен келесиңер деген нерселер болгон жок. Ошонун баарын тактаганда мынчалык ыплас нерселерге жол берилбейт эле. Бардык адамдар өздөрү ыраазы болот эле. Ошон үчүн бул жерде дагы чоң кемчилик катачылыгыбыз бар да. Биздин авиакомпаниялар аркылуу КТК, РАХИС анан Түрк Ава жолдорунан бардыгы биригип 3200 чукул адам учушту да. Бул жердечи. Анан тиги каржы министрлигинин маалымдоосу боюнча тиги РАХИС деген компания мамлекетке төлөнүүчү 7 миллион сомду төлөбөй качып кеткен да. Бул жерде дагы коррупция аралашканы маалым болуп атат да, мындан ачыктан ачык элечи. Себеби алар айлардын көпчүлүгү жана айтуусу боюнча көпчүлүгүнүн, мисалы ажыга барып келгендер дагы биз ал жерден РАХИС аркылуу өзүбүздүн туугандарыбызды жибердик. Ошондо жиберип отурганда ал жерде алар айтышты 30 килограммдан ашык жүк албагыла деди да. Ал жерде ажылар өздөрүнүн ашыкча жүктөрүн кээ биркилер таштаганга мажбур болду. А кээ биркилер болсо ошол жерден эптеп ыйлактап жүктөгөнгө мажбур болду да. Бирок ошол жүктөлгөн жүк ташуучу, мындайча айтканда пассажирлерден сырткары жүк ташуучу самолет дайыны жок болуп кетти да, мындайча айтканда. Жөнөлгөн жүктөр Бишкекке келип жетпеди. Ажылардын алган замзам суулары, башка белек бекчектери, канчалаган акчаларды каражат кылып алар канчалаган немелерин сарптап кыйынчылык менен ал жерден алган нерселердин баардыгы Кыргызстанга жетип келбеди да. Ушул дагы өкүндүрөт биздичи. Бул жерде тиги РАХИС компаниясынын убактылуу гана түзүлгөнү билинип турат да, жана тендер жарыялаганда дагы булар акча аркылуу жеңишкени билинип турат. Себеби алар эгер данный по факту берилген болсо аныкталмак да. Бизге ошол алардын ажылардын жүктөрү жетип келмек бул жака, жана ошол эле мамлекетке төлөнчү салык төлөнмөк. Буну ошол көзөмөлдөгөн органдардын баардыгы эле айтып келишет ушул күнгө чейин. Мен бая эле айтпадымбы, ошол бийлик төбөлдөрүнүн кийлигишүүсүнүн натыйжасында бул ажылык маселесиндеги махинацияларга, ошол желген топтолгон миллиондорго чекит коюлбай келет. Бул өзүңүздөр билесиздер, азыр 1,5 миллион доллар алган паракор алган убактысында, мындайча айтканда ошол эле 5 мүнөттүн ичинде кармалып жатпайбы? Паракорго каршы күрөшү деп азыр тим эле болбой катардагы бир адамдарды гана кармап жатышат. Бирок бардык эле маалымат булактарынан айтылып келе жатат. Коррупциянын бардыгы бийлик башындагылардан башталып жатат депчи. Анан ошол эле чоң чоң өлчөгөн акчалардын чыкпай, чекит коюлбай келиши ушул күнгө чейин. Ошол эле бийлик төбөлдөрүнүн аралашуусу менен деп билем. Андан башка жол жок. Эгер биз карапайым биз болгон болсок, эбак эле бая эле кармалмакбыз да.